Саламатсыңарбы, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Туура жазууга үйрөнөбүз, балдар. Бул сөздө бакка бир тамгасын алып койсок, бака. Ошон үчүн ар бир сөзгө кунт коебуз. Сабак, биринчи тамгасын алып койсок, абак, акыркы тамганы алып койсок, саба. Сабак бул урок, абак деген камак, саба деген кымыз ачытуучу идиш. Коон, бир оону жазбай койсоңор, кон болуп калат. Андан кийин он. Ата, ат. Көрдүңөрбү, балдар? Тону, эгер бир оону жазбай койсок, тону. Чайнек, биринчи тамганы алып койсок, айнек. Отун, отун, эгер эки т жазсак, оттун. Оттун табы, оттун табы жакшы, оттун табы өчө элек экен. Ал эми жаман деген сөздү алсак, биринчи тамгасын алып койсок, аман. Көрдүңөрбү, балдар? Баламын, биринчи тамганы алып койсок, аламын. Турган, биринчи тамганы алып койсок, урган. Бала, акыркы тамганы алып койсок, бал. Тоок, бир оону алсак, ток. Көрдүңөрбү, балдар? Мааниси ар түрдүү болуп өзгөрөт. Аалам, бир тамганы алып койсок, алам. Бойдон, биринчи тамганы алып койсок, ойдон. Суу, көрдүңөрбү, балдар? Суу, биринчи тамганы алып койсок, уу болуп калат. Өрт, ортодогу тамганы алып койсок, өт. Боор, адамдын боору, жаныбарлардын боору. Андан кийин саат, бир тамганы алып койсок, бир нерсени сатуу, сат. Көрдүңөрбү, балдар? Ушундай сөздөрдү, кыргыз тилин үйрөнүү сөздөрүн, сабактарды YouTube каналыма, Фейсбукка, Инстаграмга жүктөп койдум. Ошондон алып окуп, түшүнбөгөн суроолоруңар болсо, бересиңер. Кийинки сабакта жолугушканча! Көрдүңөрбү, балдар?